Кумтөрдүн 10 айдагы жалпы кирешеси 80 миллиард сомго жетти. 2025-жылдын 10 айында «Кумтөр Голд Компани» жабык акционердик коомунун өндүрүштүк ишмердүүлүгүнөн түшкөн жалпы кирешеси план боюнча 55 миллиард 127 миллион сом болсо, иш жүзүндө 80 миллиард сомду түздү. Ал эми 10 айдагы ишкананын таза кирешеси план боюнча 13 миллиард 373 миллион сом болсо, иш жүзүндө 36 миллиард 900 миллион сомго жетти. Кыргыз Республикасынын бюджетине салыктар жана милдеттүү төлөмдөрдүн көлөмү план боюнча 14 миллиард 43 миллион сом болсо, иш жүзүндө 16 миллиард 272 миллион сомго жетти. 2024-жылдын жыйынтыгы боюнча 2025-жылы дивиденд түрүндө 12 миллиард 900 миллион сом төлөө пландалса, иш жүзүндө 13 миллиард 49 миллион сом которулду.